Түрктөрдүн чыныгы жүзүн билесизби? Алар тойду дагы жөнөкөй кылат экен, ашыкча ысырапсыз кылат экен, чыгашаны мындайча айтканда эч качан кылбайт экен. Анын ордуга, тойдун ордуга, башканын ордуга эс алуу кылат экен. Деңиздерде, көлдөрдө, башкаларда эс алууну көп кылат экен. Мээге сергектик берет деп эс алууну көп кылат экен. Ал эми бизде той үчүн Түркиянын мебели болуш керек, анандай жердин, Швейцариянын килеми болуш керек, андай болуш керек, концертибизге паланча артист келиш керек дейт экен да. Ал бизде экен өзүбүздү кыйнап, кыстап той кылыш. Айтайын дегеним, Түркиянын мебелин мактайбыз, Швейцариянын килемин мактайбыз, бирок алар өздөрү колдонбойт экен. Мебелдерин карасаңыз, жөнөкөй эле мебелдер, эч ким карабаган баягы шкафтар ошондой экен. Бизге берип коюп кымбат баалуу нерселерди, атаандаштыкты пайда кылып коюп, өздөрү арзан, жөнөкөй нерселерди кылышып, бирок жашоо сонун болуп атат да. Сен кыл, мен кыл, мен өтөм, сен өтөм деген нерсе, өчөшүү, жарышуу жок экен аларда.